Биз аудит кылдык. Булар отчет менен келгенде компания убытокта да. Прибыль жок. Мына өзүңүздөр видеодо көргөндөй компания убытокта дейт. Мына экранга отчетторду чыгарабыз. 2017 жылдан 22 жылга чейин ЗАО партнер КЖ Фрунзе гипермаркет канча прибыль тапканын. Бул компания прибыль алып келип, общий эмеси менен эсептегенде $6 миллион ашык прибыль алып келди. Жылда 100 миллиондон ашык прибыль алып келип аткан. 2 жыл эле 20-21 жылдары азыраак прибыль берген, бирок эч кандай убыток болгон эмес. Бабановдун бул айтканы дагы жалган. Мен айттым, макул ошо. Макул дедим, берели ошол ошту дедим. Ошту бердик, ал болсо бир компания ичинде турган. Ошту бергенден кийин Болот Жээнбеков сата баштады ошту. Сата баштады да келди да айтты, ошту сатып албайсыңбы деп. Бунун баардыгы биздин компанияда. Мен айттым, канчага сатасыз десем, 1,5 сатам деди. Макул, 1,5 алалык дедик. 1,5 алалык дегенде Ош магазинин компания регистрация болгон компания өзү сатып албайт да. Ошон үчүн юридикалык жана мен берген $4,5 миллион биз болсо ошо $1,5 миллион сатып алдык. Ал туура айтып атат. Кантип мен $4,5 миллионду $1,5 миллионго сатмакмын деп. $4,5 миллион анын акчасы болсо. Дени соо адам эч качан сатпайт. Ошону мага сатып туруп, адан кийин 1 жылдан кийин берки компания сатып унчукпай жүрөбү ушул адам? Ошо $4,5 миллионду аны мен бергем, ал менин акчам. Ал жанагы биздин компанияда болгон магазинди сатып албайсыз деп туруп, биздин болсо финансистер айтты, анда ошо жанагы займды ошо 1,5 сатып алалы деп, ошондой структуризация болгон атайын. Мына видеодо көргөнүңүздөрдөй Бабанов $4,5 миллион Болот Жээнбеков киргизген акчаны кайтаргысы келген эмес. Акча болсо дагы бергиси келбей, ал жерден да өзүнүн выгодасын тапкысы келип, эптеп ошону бир нерсе кылып алып калуу максатында Оштогу дүкөндү сунуш кылып, ошол дүкөндү Бабанов $4,5 миллион баалап, предварительный договор купли-продажи түзүлгөн. Бирок бул займды кайтаргысы келбей, ошол дүкөндү оформление кылбай койгон. Эч кандай Болот Жээнбеков аны сатууга чыгарган эмес, сатам дагы деген эмес. Бул айтканы да жалган. Оштогу дүкөн 4400 метр квадрат болсо, Бабанов өзү аны $4,5 миллион баалап атса, кайрадан Болот Жээнбековдон $1,5 миллион сатып алып атам деп айтып атат. Бул кандай түшүнсө болот? Бул логикага туура келбейт. 4400 квадрат метр Оштогу чоң дүкөн кантип $1,5 миллион турушу мүмкүн? Бул жерде дагы Бабанов Болот Жээнбековдун башын айландырып, мына ана деп заблуждение киргизип, кагаздарга кол койдуруп, $4,5 миллион накта киргизген акчасы, мына акцияларкасын көрсөңүздөр болот, экранга чыгарабыз. Жана Оштогу дүкөндүн сүрөттөрүн көрсөтөбүз, схемасын. Бул жерде да алдоо жолу менен, себеби Болот Жээнбеков алдаганга оңой киши, аябай идеальный жертва, Бабановдун идеальный жертвасы болгондуктан, ал максимально Бабанов колдонгон. Башын айландырып, накта киргизген акчаны $3 миллион бербей, $1,5 миллион эле кайтарган. Буну айткандары да жалган. $12 миллион ошонун ичиндеги $12 миллион бердик биз ал компанияга. Мен ошол магазиндердин эсебинен $12 миллион салсам да, дагы үстүнө $1,5 миллион кошуп, $13,5 миллион инвестиция кылдым мен. Биз ошо $12 миллион инвестиция жасадык. Мен айттым, биз болсо $12 миллион салдык. 6 жылда биз
12 миллион инвестиция компанияға салдық. Аны біз банкка 6%-ден депозитке салып қойған күнде де біз 4 миллион кереше алмақпыз. 12 миллион долларыбыз компанияға кирген, ал шықпайды. Мына төмөндөгү видеоду көргөнүңүздөрдөй, бул жерде бир нече жолу Бабановдагы жана племянниги Мырзабаевдагы кайталап атат. 12 миллион доллар киргиздик, инвестиция киргиздик, мындай деп сайрап эле атышат. На самом деле эч кандай 12 миллион доллар кирген эмес. Кантип алдап атат, мен түшүнбөйм. ЗАО бизнес стандартка 3 миллион 212 миң доллар займ кайтарылуучу процентке берилген займ киргизген. 1 миллион 192 миң доллар ЗАО партнер КЖ ишканасына киргизген. Ошо менен 4 миллион 400 миң доллардай болду. Бул да инвестициялык договор боюнча киргизиш керек эле. Но аны да толук киргизген жок. Жана ошол 3 миллион 200 миң долларды дагы толугу менен киргизген жок. Аны полностью 2017-жылы алып чыгып кетишкен. Кайсы 12 миллион долларды айтып атат? Мен түшүнбөдүм. Себеби мына 1 жылдан бери СИЗОдон чыккандан кийин мен изилдеп көрөйүнчү деп бардык материалдарды чогултуп изилдеп көргөнүмдө эч кандай 12 миллион доллар жок. Бул айтканы дагы жалган жана толугу менен далилдеп берем. А то, что увеличение уставного капитала деп 244 миллион киргизгени, бул инвестиция эмес. Бул уставной капитал, бул святое. Бул спецсчетто туруш керек. Аны колдоно албайбыз ал акчаны. Бирок буну деле кошсок 12 миллионго жетпейт. Ошого мына Бабанов менен Мырзабаев айтып аткан 12 миллион доллар жалган. Ошол эле учурда буларда 2022-жылы Бакыт Аматовда 6 магазин пайда болду. Биз кирип атканда эч бир магазин жок болчу. Аматов Бакытта 6 дүкөн бар деп атат. Эч кандай 6 дүкөн болгон эмес, болгон 3 эле дүкөн болгон. Анын экөөсү баягы Семнейден алынган, бирөө Токмокто эметилип алынган. Башка эч кандай 6 дүкөн деген болгон эмес. Бул да жалган.